Татымдуу ыр саптарын жазган акын, кемитпей эмгектерин үлгү тутуп, келечек муундар айтчу дастан акын. Кылычтан жалтанбаган кыран акын, кыргызы баалап турган чыган акын, улгайып ак түшсө да чачтарына, умтулуп далай эмгек кылган акын. Өмүрү өрнөк болуп кыран акын, өзгөгө эл алкышын уккан акын, толгонуп Ысык Көлдүн толкунундай топ жарып илгери эле чыккан акын, тар жолдо тайгылбаган чапчаң акын, талантын көкүрөккө баккан акын, эчен жыл ак кызматын өтөп талбай, элинин сый урматын тапкан акын. Алкоого татып сыйлуу жүргөн акын, ар качан өз элине күйгөн акын, ажайып ырларыңда чагылдырып, ардактап Ала Тоосун сүйгөн акын, дагы да ыр берметин табар акын, дайыма элдин баасын алар акын, амандык тилейм, өчпөй эмгектери айтылып урпактарга калар акын. Дагы да ыр берметин табар акын, дайыма элдин баасын алар акын, амандык тилейм, өчпөй эмгектери айтылып урпактарга калар акын, айтылып урпактарга калар акын.